2025-жылдын 1-ноябрынан тарта кредит алууга өзүнө өзү тыюу салуу боюнча мыйзам иштей баштайт. Негизи эле биздин Бишкек тургундар өзүнө өзү тыюу салуу деген эмне билеби жана чындыгында эле мындай мыйзамдын пайдачылыгын сезеби? Келгиле биз азыр Бишкек тургундарынан суроо салып көрөбүз. Өзүнө өзү тыюу салуу, силер эгер түндүк аркылуу өзүңөргө тыюу салып койсоңуз, сиздин атыңызга эч ким кредит ала албайт. Ишке киргенден кийин сиз түндүк аркылуу өзүңүзгө тыюу сала аласыз. Сиздин пикириңизче бул кандай азыр? Менин оюмча абдан туура. Финансылык алдамчылыктар тууралуу уктуңуз беле, алдамчылар тууралуу? Ооба, көп жолу уккам. Сиздин оюңузча бул кандай чара? Өзүнү коргоо боюнча да. Сиз кантип ойлойсуз? Ушу жакшыбы, кандай? Жакшы экен. Негизи өзүн өзү коргоп кредит албаган жакшы да. Чыкса сиз колдоносузбу? Ооба да, колдонушат. Алдамчылар жөнүндө угуп эле жүрөт, эми Кудай сактасын деп коюп жүрөт, башка эмне кылат элек. Кошулам. Себеби деген биздин келишимибиз жок эле. Мына мошенниктер алып коюп атат. Ошон үчүн бул нерсеге мен 5 колдоп кол көтөрөт элем да. 1-ноябрда сиз барып ошону толтурасыз, э? Толтурам, буюрса, барам. Өзүңүзгө тыюу салып койсоңуз кредиттөөгө сиздин атыңызга эч ким кредит бере албайт. Коесузбу? Сиздин пикириңизче бул мындай пайдалуубу? Пайдалуу, туурабы дейм. Мошенничествонун көп түрү бар. Негизи азыр ушундай запрет коюп койсо негизи жакшы болот.